Жигиттер, ассаламу алейкум! Бишкек Дачада улак бар экен бүгүн. Шамал болуп атат эми, үнү шамалдын немеси чыгып калса, кечирим сурайм. Улак болуп атат экен. Улак кандай болот, кандай болбойт, билбейм, бирок көрүп аттарга өтө бай экен. Бул эми көрүп аттардын азыр улакка киргендерин байкап көрөлүчү эми. Өтө көркөм аттарга бай улак болуп атат эми, өтө эле чоң улак болбойт экен. Бул улакты силердин баарыңар интернеттен биздин кесиптештерибиз сатып атканын көрүп жүргөнсүңөр. Азыр буюрса, биз дагы көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бутуму кайрып алып, эптеп чолоңдоп жүрүп тартып берем эми силерге. Бир аз нерсебиз бар, ошону катыктуу кылып туруп, баягы Келдибек айтты, ширин кылып туруп бүтүрүп кетсеңиздер, бизден силерден сураныбыз ушул. Урматтуу туугандар, кош келипсиздер, Алла ыраазы болсун. Аман эсен, оорубай, сыркабай, эч кимдин мурду канабай, эч ким капа болбой, ушул улакты бүтүрүп кетиңиздер. Алла ыраазы болсун, кош келипсиздер. Алла ыраазы болсун. Акыры кайрадан кезек төрөдү, Куран окусун ажеке. Анан биз оомин деп алып баштайлы. Бареке, келиңиз. Мына микрофон бар экен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Жараткан Аллах ушул окулган Курандан, кылынган кызматтан, ушунча момун мусулмандар кадам коюп келген кадамыдан пайда болгон соопту. Аллахым, ушул жерде алакан жайып отурган баарыбыздан, дуа үмүт өткөндөрдүн баарынын жаткан жерлерин жайлуу, мүрдөлөрүн ырзык Аллахым. Өз рахматынан күнөөлөрүн кечир. Кыямат кайым болгон жерде каразлардын оң жагын оор кыл. 5 метр биз өзүңүздүн жамалыңызда пайгамбар шапаатын насип эт, Аллахым. Аллахым, Куран нуру, Куран берекети менен, ушу алакан жайып отурган мусулмандардын дуасы берекети менен, Аллахым, бүгүнкү мааракебизди ийгиликтүү, сапаттуу, татыктуу кылып өткөз, Аллахым. Өзүң жардам бер, Аллахым. Ушул жерде баарыбыздан, Аллахым, жүрөгүбүздөн белгилүү, өзүңө белгилүү болгон жакшы ниеттерди орундап кабыл кыл, Аллахым. Деги эле өзүң, Аллах ыраазы болгун, иштерибиз ийгиликтүү, асманды ачып, Аллахым. Ушул ичинде Кыргызстан элибиз, жерибиз, Кыргызстан мамлекетибиз, Аллахым, өркүндөп өстүр, Аллахым. Элибиз, жерибиз, Аллахым, жакшы жашоо бер, Аллахым. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Амин, Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун. Ахмат ака келди, жигиттер. Ахмат ака. Эй, жараткан Алла, ушул жерге тал элине, ишине күч кубат, береке бергин, Аллахым. Ынтымагына береке бергин, Аллахым. Жылдын келип ушул элдин арасында элге ушундай той берип, тапкандары жакшылыкка, элге аш берип, биздин кыргыз элибиз ушул, ошол Тажикстандабыз, биз кыргызбыз деп, өзүбүздүн каада салтыбызды, өзүбүздүн боз үйдү тигип, каада салтыбызды, ата бабадан калган улак оюну деп, мына жакшы оюндарды уюштуруп, келип биз менен дагы ушул жерде мына 2-3 жылдан бери улак берип атат. Аллах Таала оозатыңыздарды берсин, кем болбоңуздар, тапкандарыңыздар элге дайым жакшылыкка буйрсун. Ат чалында ойноп, эмки жылы ушул жерде жол турган жерге табы туугандар баардыгы бирден ат минсин, амин. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Тажикстандан келген кыргыз бир туугандар, жерге талдыктар экен бияк. Ошолор улак берип атат экен. Кайсы каналда? Ачуубузга улакты ачууга эмне кылыш шашылып кетиптир. Мында биздин жаш балдар, муну кечиресиздер. Камазга чыгар, бурчка, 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 бурчка. Акалар, азыр сөз беребиз, Аким ака, бир минут, ака. Чыгаргыла. Районго келиңиздер, район, районго. Карагулжа, Пичака, сиз жүрөсүз, жана келе бериңиз. Аттын өтө көрктүүлөрү бар экен биякта. Улак. Палван, карачан, өт жака. Тартипти сактагыла. Жалбагы торпокту алып келген палван өтөт буяка, калгандар өткөнгө уруксат жок. Өт, назар. Назар чардым. Райондар келиңиздер, район, райондордон баштадык. Бисмилла. Убакыт аз. Район. О, бири Райондор даяр турабыз. Палван, Райондор. кайсы палван келди, билбей калдык азыр. Райондор даяр турабыз. Ош областы, Алай районунун палваны Баяман Палван. Кол чаап туруңуз, кол чаап. Алайлык Баяман палван чыгды биринчи орунга. Кана, кана. Берип койгула десе, эметесиңер, бергиле. Райондон район беребиз, эмне беребиз? Биринчи мына коногуңар да кетти. Бияк Баяма балбан бияк экен. Атыңды берсин. Биздин мына жерге туугандар, тааныштырып кетейин. Биздин Баяман палбан, биздин ушул жерде торпок чапкан палбандардын эң кенже уулубуз. 2000-жылкы жигит ушул балабыз. Келиңиздер, бир жакшы дуба берейик. Кана, Баяман, Алла Таала ооматыңды берсин. Эртең мына март келатат, «Жаш күч» командасында оюн көрсөтөт биздин палбаныбыз. Ипподромго келип, мына оюн көрүңүздөр. «Жаш күч» командасы жакшы ийгиликтерге жетип, ошо ноорузда жакшы биринчи, экинчи местолорго жеткиле. Быйыл Турцияда көчмөндөр болуп атат, ошо көчмөндөргө дагы барып, ушу эл журт телевизордон көрүп, жакшы ийгиликке жеткиле, укам. Амин, Аллаху акбар. Чүдө, Баяман, баракелде. Экинчи орунга Байшакет иштеп турат. Ой, туугандар, айланайын жаштар, мен силерге ушунчалык мактанамын. Силер кыргызда бар үчүн, бар тууган үчүн кыргыз жер жүзүнө таанылып атат бүгүнкү күнү. Урматтуу туугандар, бул кыргызды кыргыз кылган салт, үрп адаты бүгүнкү Области Өзгөн районунун палбаны Майыш палбан. Колчап колдоп турабыз, балбандар. Торпоктун веси 80 килограмм, жерден алып келип атат биздин мына баатырларыбыз. Кадамжай районуна ашырып, мына салымын алды. Алдыңбы? Абдыканы алып кел, Абдыканы. Аким ака, мен жаңы айттым. Окуп, ат астындагы Байыш балбандын минген аттары Ноокаттан Далил деген агасынын аты менен мына Байыш балбан ийгиликке жетти. Байыш балбан, жерге таалып туугандарга бир жакшы дуба бер. Здрасте, здрасте. Жарыт, жарыт. Тоюңуздар тынч өтсүн, эсен аман өтсүн, кырсыгы жок, аман эсен ар бир палбандар Амин. жетип алсын. Ушундай тойлор көп болсун. Амин. Амин, амин, айтканыңыз болсун. Амин. Ака, барсын. Рахмат, Байыш балбан, чүдеңиз. Абдыкарим, биз бата берсин аксакалыбыз. Боло берет. Эми Үчүнчү орун келип калды. Арканга үлгүрбөй калдык. Үчүнчү орун келди. Тинчака, келиң, тез, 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 тез. Тинчака, каягыдасыз? Тинчака, келиң. Коё тургула, мына райондорду бүтүрүп алайлы биз, Сайдал палбан кетпейт. Тинчака, тарт. Салгыла жалыга. Аксакалдар, бир мүнөт, биз кетирейик, анан кийин сизге беребиз. Аксакалга өңөр атат апарып таштаганга. Аттын чигенинен качкан. Палбана Сайдали палбан! Кол чаап турабыз, балбандар. Машалла, баракелде. Сайдали палбан астындагы минген ат бул Кара Баатыр, бул кличка Кара Баатыр, бул менин атым. Амин, Сайдали палбан, Алла Таала атыңды берсин, атыңды жүргүзбөсүн, тилегиңе күч кубат. Эртең мына биздин палбандар Ошто чоң той бар, баары тойго Ошко кетип атат. Эртең Оштогу чоң улакта оомат бардыңарга. Жакшы салымдар менен келгиле. Амин. Аллаху акбар. Улак козголмуш болуп атып эле кайра козголбой калды. Чабандоздарды бир эске алып кетсек, мына ушу менин жанымда оң жакта турган Асат палбан деген, бул энди кантайгы маалды көрүп калдыңар, бунун кайын деген. Анын каймана аты Жинди. Бул кайда жүрөт билбедим, жакын келсең. Ачак, ака, мен тосуп алдым. Кечиресиздер, аксакалдар, бир мүнөт азыр, чыгарып. Кана, райондар, кел. Бакыт ака, Алай район, Бакыт палбан, келиң. Бакыт палбан, тез келиң. Азыр Идрис Аштага берип берем, кийин билбейм проблемаңарды. Келиң, Бакыт палбан. Ильяс палбан, сиз кетпей туруң. Ильяс палбан. Алай районго ашыргыла. Ашырыңыздар, жалга салып бериңиздер. Районунун палбаны Ильяс палбан. Жалал Абад областы, Ноокат району. Жерге таалдык туугандар, сиздер мушунуңуздар менен башкачасыздар. Дагы бир кол чаап коюңуздар жерге. Баракелде, баракелде. Ильяс палбан, мына көрдүңүздөр. Ат кимдики, Ильяс? Өзүнүн каракулжалык Майрабек досунун мына Нары чыдап кой, эй! Эй, нары чыда! Жетти. Тосуп албай бар жок. Ильяс палбан, жерге таалык туугандарга, укам, жакшы дуба бер. Амин. Жерге таалык туугандар. Элдин башын бекитип, бүгүн жакшы той өткөрүп атасыңар. Мындан буяка дагы ар дайым жакшылык болсун сиздерде. Ушинтип жакшы той өткөрүп жүрө бериңиздер, ден соолук. Амин. Баары эле камерачы бияк. Баракелде, Ильяс Балбан, ийгилик сага, Ильяс Балбан. Чоң салымдарга дагы мына аракет кыл. Аксакалдар, сүйлөй бериңиздер, рахмат. Дайыма биздин башыбызда кыйкырып МММ сыяктуу жүрө берсин. Амин. Аллаху. Рахмат, ака, Алла ыраазы болсун. Рахмат, ака. Сиздерди биз мынабы бир жыл күтөбүз да. Биздин палбандар, өзүбүздүн группалар бар, жамаат бар. Жерге талыптар очередь качан деп сурай берет да палбандарчы. Себеби сиздердин мынабы элиңиздер дружный да. Абдыганы кары мына баштап, кудай кааласа, жакшы баштап берди. Мына Аким акем менен тааныштык, иншалла, бүгүн баардыгы жакшы, ака. Сиздерге рахмат. Мынабу Алла Таала баардык ар бир палбанга бирден ат берсин. Мына жерде турган жерге талып туугандарым, иншалла, эмки жылы ат минип келсин. Ишиңиздерге береке, бир туугандарым менен. Алла ыраазы болсун. Ушул жерге келип, мына жакшы, мен ара ылдый делем, жакшы сөз кетти. Биз жерге талык эмеспиз, биз кыргызбыз деп. Сиздер кыргызсыздар. Баарыбыз кыргыз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Биз кыргызбыз деп, каныбызда биз кыргызбыз деп, ошол жерде жүрүп мынабы каада салтты, өзүбүздүн үрп адатты унутпаганыңыздарга сиздерге Алла ыраазы болсун. Рахмат. Миң мәрте Аллага шүгүр. Аллага Алла рахмат сиздерге. Рахмат. Мына энди дагы биздин палбандардан дагы өтөлү. Дагы бир биздин палбаныбыз Жерге районунун Жайылган деген кыштагында жашаган алым палбан. Bunun өзүнүн аты Алым Сары Палбан деген. Сары дөө. Качыңыздар, ашырып бериңиздер мына жака КамАЗга, танкка ашырып беребиз. Ашырып беребер, баракелде. Кезектеги палбан келди го. Кайсы районго бараткан азыр? Эме, Абдыганы. Абдыганы. Карим ажы намазга кеткен. Абдыганы ашырып берсең ким экенин. Бишкектеги улакты ушул агам тартып чыгарат экен, мына акшам кечен агам. Баарын. Өтүп кийсең болой. Озгон келсин дейт. Озгондо представитель барбы? Нурбек дейт. Кубаныч аке, кошоткула. Танка кетпей тур. Кичине шылтырла, эме. Жылдызбек, ашылышып койгула. Озгондо ашат азыр. Карим ажы намазга кетти, ага чейин айтып туруң дейт. Болду. Палбаны танка! Баракелде танка палбан. Мына алдына оңоруп, тортоктон КамАЗга алып келип, ийгиликке жетип алды. Баракелде танка, микрофонду алып бир жерге талдык туугандарга бир өзүң бир жакшы. Бериңиздер ошол жагында. Мына. Бул танка инибиз дагы атактуу палбан. Мактап эле атат, мактап эле атат, микрофон берген адам жок анга. Ушу бүгүнкү тойдун күнү жерге талайлы району. Жерге тала району аябай жакшылап баштадыңыздар. Балам, бери бери карап кой, балам. Ынтымагыңыздар үзүлбөсүн. Балам, бурулуп кой бери. Башка райондор аябай жакшы. Улаңыздар тынч өтсүн. Амин. Баракелде, баракелде. Ош областы Алайдын палбаны Танка. Алла ыраазы болсун. Азаматсың. Азыр ушундай аттар тартайлычы мына. Отдельный эле болду. Улак токтотоюн дагы, ошого окшогон көркүлөрүнөн бир. Бир куплет болсунчу отдельный мына. Кетип аткан караган. Алдындагы аттар эшек окшоп калды мына алдындай. Андан кийин кудай кааласа өзүбүздүн палбандардан бир төртөө. Бүгүн 6-февраль экен. Сиздерден сурайбыз. Могу видеону сразу киргизейин. Болду биякта. Кудай кааласа кесиптештердин каналдарынан көрөбүз. Улак толук. Ушинтип турсам бияктан келип калды кайра. Келди, кетти, кач. Кач келди. Артыраак тургулачы, артыраак. Ким сиз аштырасыз? Жээнбай аке, Кара Кулжа. Кара Кулжа району Жээнбай аке келдиби? Келди. Ашыңыздар. Топтоптон эртерээк. Аксакалдарга качып атабыз, аксакалдарга, райондун аксакалдарына. Аксыңа палбандары көп, ашырып алышты. Эсен элге жакыныраак бир дөңгө таштап бериңиздерчи тамашачылар. Баракелде. Келиңиз. Ош областы Кара Кулжанын палбаны Жылдыз палбанына жалын ашырып палбакты таштап алды. Ат кимдики, Жылдыз? Өзүнүн аты менен. Баракелде, Жылдыз, бир жерге талып туугандарга бир жакшы каалоо тилектерин. Өзүнүн аты менен. Ассалому алейкум, урматтуу улакчылар. Мына Жереталык туугандарына кошулганына 2 жыл болуп калды. Рахмат, ушул ар дайым ушу жакшы улактарды чыгарып, бул жерде салым кошкондордун баарына ийгилик. Бул жерде тынч өткөрүп, бул жерде ашырганга тийбей, жакшы оюн кылып берели. Оомин. Ушу ар дайым кийин мындан ары чоң тойлордо өткүзүп келели. Оомин. Амин, Аллаху акбар, баракелде. Сорунчага. Алла разы болсун. А, сорунчага. А, Абдыган аке, сорундар айтып коет, эң чоң айтып коет. Жылдыз палбан. Жылдыз палбан. Бир минутка намаз окуп келсем. Эң чоң сорун айтып коет. Баракелде. Элибизде тынччылык, аманчылык, ынтымак, береке болсун. Мына биз той өткөзүп атабыз. Кудай буйруп, ушул күнгө жеткизди. Сорундарыбыз төө бар, эки тай бар. Аренда алгандарга ат бар экен, жигиттер. Беш алты сорун. Мага келгиле. 5-6 коюбуз бар. А, мына. Дагы досторубуз келген, алар сорун сайып берет. Кудай кааласа, улак алдында тынч өтсүн. Палбандарыбыз бойдон кырсыктан алыс болуп, элибиз тынч, аманчылык, ынтымак, берекеде дайыма ушундай жакшылык тойлор. Аренда беречи, байке, бери келиңиз мага. Бакыра берет экен ана. Аренда аттылар. Мага келгиле. Бул жакта балдар күтүп атат. Перевод кылайын мен, биякта бакырып болбой калды. Кой, эчки. Абдыканов байке. Эң чоң эки тай, бир төө бар экен. Эң астына. Бул жакта мына. Андан сырткарында мыйман дагы сайып берип атат. Тажикстандан көп бияка Чүйгө көчүп келген, жерге талдан бияка көчүп келген кыргыз бир туугандар дын ошо өчүрүт экен. Ушулар буюрса, эмиги жылы мындан да чоңураак той берели дейт. Абдыканов, чүдөчү бияка.